кыргыз бийликтери эмне үчүн жалпыга маалымдоо каражаттарына таарынышты ушундай аталыштагы чоң макала германиялык дойча веи телеканалынын сайтында жарыяланды анда кыргыз журналисттерин прокурорлор эмне үчүн күнөөлөп жатат бул айыптоолор эмнеге ушул убакытка туура келди деген суроолорго жооп изделген адилет укуктук клиникасынын башчысы чолпон жакуповадан алынган маалыматтарга таянып азыр президенттин кадыр баркын коргоого үчүн берилген жалпы арыздардын суммасы жети жүз миң долларды түзөөрүн жазышкан алгач эле бул тизмени заноза сайты жана анын журналисти нарын айыпка карата беш иш козголгон ал эми азаттык радиосуна каршы козголгон иш анын башчысы томас кен кыргызстандын президенти атамбаев менен жолуккандан кийин кайра кайтарылып алынган мындан сырткары ушундай эле маанидеги иштер фергана маалымат сайтына жана анын журналисти улукбек бабакуловко карата да козголгон ал кысымдан улам кыргызстанды таштап чыгып кеткен бул жөнүндө бул басылманын башчысы даниил кислов бул президенттик шайлоо алдында керек эмес медиа каражаттарын жабуу аракети дейт ал эми чолпон жакупованын айтуусунда мындай иштердин себеби журналисттердин кээси коррупция боюнча иликтөө иштерин баштаган кээ бирлери оппозиция өкүлдөрүнөн интервью алган президенттин кадыр баркы башка жеке кишилердин кадыр баркындай эле бар ал эми мындай иштер кишинин өзүнүн арызы менен эле козголуусу керек демек прокуратура өзү эле ачкан иштер мыйзамсыз буга чейин активисттер бириккен улуттар уюмунун башкы катчысы гуттереш келгенде да бул көйгөйдү айтууну каалап бирок аны менен жолугушууга чакырылбай калган прокуратура менен жалпыга маалымдоо каражаттарынын соттук талаштары уланууда деп жыйынтыктайт дойchevelканалы